Энелер күнүнө арналган иш чара Капар Медетбеков атындагы музыкалык драма театрында белгиленди. Майрамдык кечеде Таластын таланттуу ырчысы Айсалкын Эсенбекова өз чыгармачылыгын тартуулады. Музыкалык кечеге келген энелер үчүн бул өзгөчө белек болду. Ак жолук салар кезиң картайбачы. Иш чарага президенттин Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Мира Сейдикеримова катышып, апаларга куттуктоо сөзүн айтты. Ал өз сөзүндө энелердин үй бүлөдөгү жана коомдогу ордун баса белгилеп, майрамдык кечеге келгендерге ыраазычылык билдирди. Бүгүнкү майрамга чакырылган биздин эже сиңдилер, замандаштар, баарыңыздарды Энелер күнү менен чын дилибизден куттуктайбыз. Апа бул үйдүн көркү, төрдүн куту. Апа бул сулуулук, апа бул үйдөгү жылуулук, апа бул баланын аска тоодой тиреги. Ошондуктан ушул жерде отурган ар бир аял заты бул уул кызды тарбиялап өстүрүп, алтындай балдарды мекендин кызматына чегерген жакшынакай апалар, эжелер, сиңдилер, замандаштардын баардыгы ушул жерге чакырылып, бүгүн отурат. Энелер күнүнө арналган майрамдык концертке Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттери Айнура Тургунбаева, Салима Балтаевалар катышып, көрүүчүлөргө күлкү майрамын тартуулашты. Өлүп отуруп калайын десе, ай, бир күн мен Бишкекке кетсем, далактап кетсиңер го. Чакыр келиндерди. Чакырайын мени. Майрамдык иш чарага катышкан коноктор апаларга көрсөтүлүп жаткан сый урмат үчүн ыраазычылыгын билдиришти. Биз өтө кубанычтабыз ушундай иш чараны уюштуруп аткандарына. Апа бар үй жарык, апа бар дүйнө бар дегендей, апа үйдүн куту. Ошо апалардын майрамын кут болсун. Иш чаралар энелерге арналган көп көп болуп турса дейбиз. Бүгүн ушу балдарыбыз энелердин күнүнө карата концерт болуп атат деп билет алып берген балдарыбызга, кыздарыбызга рахмат. Энелерге ар дайым кааларыбыз ден соолук, дөөлөттүү карылык, ар дайым ушундай эс алуу күндөрдү көбүрөөк болуп турса деп тилейбиз. Жакшы эс алып атабыз. Энелер күнү ар дайым жылуулук жана сый урмат тартуулаган өзгөчө күн катары кала берет. Таласта бул майрам облустун тургундары үчүн жыл сайын салттуу түрдө өткөрүлүп келет. Айжамал Байырбек кызы, Калмурат Мейманбеков, Нургелди Ашуубеков, Талас шаары.